Назарбаев университети дүйнөлүк абройго жетишүүгө багытталган Казакстан жогорку билим берүүсүнүн флагманы. Мен башка имаратынын атриумунда турам. Демейде ызы чуусу көп болуп турган жерде бүгүн бөтөнчө тынч. Анткени профессорлор менен студенттер үйлөрүндө калышууда. COVID-19 байкашыбызга караганда экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки билим берүү жүрүмүн бузган эң олуттуу чакырык болду көрүнөт. Пандемия жогорку билим берүүнү кайрадан түшүнүп чыгууга кандайча таасирин тийгизүүдө? Назарбаев университетинин ректору Шигео Катсу мырза өзүнүн ою менен бөлүшөт. Катсу мырза, COVID-19 дүйнө жүзүндөгү 1 миллиард адамдын билим алуусуна таасирин тийгизген экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки билим берүү жүрүмүнө эң эле ургалдуу залалын тийгизген күч болду көрүнөт. Тажи вирусу жогорку билим берүү провайдерлери үчүн ийкемдүүлүктүн эң татаал тести болду. Назарбаев университетинин бул багыттагы мамилеси кандай кынапталды? Of course, 2020 has been a pretty... Албетте 2020 жыл кыйла татаал болду. Жакында эле дүйнөлүк банк белгилеп кеткендей, билим берүү тармагына бөтөнчө таасирин тийгизгени бул студенттердин жана балдардын 1 жыл же болбосо андан дагы кичинекей мезгил аралыгында сапаттуу билим албай калуусу. Келечекте бүтүндөй муундун өндүрүмдүүлүгүнө өз таасирин тийгизип коет. Дүйнөлүк банк жада калса андайлардын Казакстан сыяктуу экономикага тийгизген чыгымын баалап чыгууга аракет кылган жана кыйла коркунучтуу сандарды алышкан. Билим берүүдөгү көйгөйлөр жана өндүрүмдүүлүктүн төмөн болуусу менен байланыштуу зыян жылына 2 миллиард долларга жетиши мүмкүн экен. Pretty daunting number, close to in the neighborhood of $2 billion per year. In terms of lower, the results of lower productivity because of... Экинчи жагынан алганда университеттер ковидке чейин эле оор абалга кириптер болушкан. Пандемияга чейин эле санарип трансформация университеттерден башка милдеттүү түрдө жогорку окуу жайлары эмес сертификаттарды берип жана санариптоордогу жигерлерге окута баштаган уюмдар менен атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүнө таасирин тийгизе баштаган. Transformation has already started to affect how universities would compete with other organizations that are not necessarily higher education institutions but provide skills, certificate and so for the digital age. You also have Ошондой эле Coursera сыяктуу массалык онлайн курстар дагы бар. Алар дагы олуттуу атаандаштарга айланууда. Анын баары тажи вирусуна чейин эле башталган. Бирок мунун артынан бардыгы онлайн ыргакка өтүүгө мажбур болушкан. But with the fact that everybody has been, forced to shift to online mode, for instance, in our... Мисалы, биздин учурубузда бир заматта 750 курсту күндүзгү билим алуудан онлайн ыргакка өткөрдүк. Анын өзү окутуучулар жана студенттер үчүн олуттуу кыйынчылыктарды жаратты. Жаз айларында, эгерде ошентип айтууга боло турган болсо, биз андан ары кынапташып кетүүгө аракеттендик. Ал эми жай айларында сабактарды өздөштүрүп, жүрүмдү жакшыртууга аракет кылдык. Күзүндө болсо бардык тобокелдиктерди эске алуу менен онлайнга чыгышыбыз керек деген чечимди кабыл алганбыз. Ошондон улам жаз семестринде биз онлайн ыргагында иштеп жана билим алууну улантат окшойбуз. Эң оңтойлуу болсо билим алуу гибридтик болушу ыктымал. Бирок ал дагы күмөндүү. I think in the spring semester we will also continue with an online mode. And at best, we may have a hybrid, but most likely online. And this, Мен айтып кеткендей, ал олуттуу корректировкаларга алып келди. Бизде курстарыбыздын сапаты ар дайым тынчсыздантып турат. Бирок ошондой эле маанилүү бөлүгү болуп, профессорлор менен студенттердин ортосундагы өз ара катыш жана аны онлайн өңүттө кантип камсыз кылууга боло турганы дагы саналды. Бул бирдей эле болгон окуу материалын гана берүү эмес. So it's not just delivering the same course material video-wise. So professors, faculty has to constantly think about. Профессорлор ар дайым сабагын кантип кызыктуу кылуунун, өз тарабынан шарттуу ала турган болсок, идеалдуу билим алууга кириптер болушкан студенттерди кызыктыруунун үстүндө ойлонушу зарыл. Алардын бир туугандары бар жана берилген тапшырмаларды аткаруу үчүн, балким компьютерде олтуруу убактысы үчүн үй бүлө мүчөлөрү ортосунда таймаш болушу ыктымал. Maybe people in the family are competing for computer time and all of these things. Ошондой эле интернеттин сапаты дагы анчейин камсыз кылынбай, ага кепилдик жок. Көптөгөн кыйынчылыктар бар, алар бардык мамлекеттерге тиешелүү. Бирок албетте телекоммуникациялык инфраструктурасы азыраак өнүгүп келе жаткан мамлекеттерде ал кошумча көйгөйгө айланууда. Infrastructure is less developed, becomes an additional challenge.
Катсу мырза, билим берүү улуу теңдештирүүчү болуп саналат эмеспи? Бирок сапаттуу билим берүүгө бирдей болгон жеткиликтүүлүк олуттуу ажырымга алып келиши мүмкүн. Сиздин оюңузча пандемия ошол ажырымга таасирин тийгизеби? Yes, you're absolutely right, and this is what is constantly. Ооба, сиз эң туура айтасыз. Биз ал тууралуу дайыма ойлонуп келебиз. Жеткиликтүүлүктү алуу үчүн мүмкүнчүлүктөрү кыйла аз болгон калктын социалдык аярлуу бөлүгүн кантип колдоого алуу керек. Биз ошол ажырымдын биринчи мерчимге чыгып кетүүсүнөн оолак болуу же ага жол бербөө үчүн тажрыйбаларды жасап келебиз. Студенттерге ноутбуктарды таратуудабыз. Муктаж болгон студенттерге каржылык жагынан жардамдашууга аракет кылып жатабыз. Мерчем азыктандырууну мерчем интернетке трансформацияладык. Жана ошонун артынан жогорку ылдамдыктагы интернетке жеткиликтүүлүктү камсыз кыла алдык. Биз элдер мыкты интернетке жеткиликтүүлүктү алуусун камсыз кылуу максатында мини модемдерди таркатуу мүмкүнчүлүгүн караштырып жатабыз. Көйгөйдү чечүүнүн жаңы ыкмалары тууралуу ар дайым ойлонууга туура келүүдө. Сиз эң туура айттыңыз. Ажырым жогорку билим берүүнүн сапатына узакка таасир бериши ыктымал. Бирок мени көбүн эсе баштапкы жана орто мектептер деңгээли тынчсыздандырып келет. Both at the higher education level, but I'm really concerned more at the primary, secondary school level. Студенттер бул жерде Z-муунга, санарип же адам баласынын тарыхында техникалык жактан кыйла кынапталгандарга катарлаш. Сиздин оюңузча алар ошол өзгөрүүлөрдү мурдагы муундагыларга салыштырганда мыкты өздөштүрүп жатышабы? In terms of the switch онлайн ыргакка өтүүгө кайрыла турган болсок, менин оюмча ооба. Алар технологиялык фронтто мыкты өздөштүрүүдө. Бирок баары бир социалдык катыштагы мурдагыдай эле маанилүү. Of course, the social interaction still is something that defines, I think that hasn't really changed from our times. Менин пикиримде алар мурдагы муундан бери өзгөргөн жок. Студенттик жашоону баштан өткөрүш керек. Дал ошонун өзү биздин студенттер төлөп жаткан эң чоң баа болушу дагы ыктымал. Costs that we see around, and that affects obviously also psychologically many students. Сиз кескин ыргакта онлайн өңүткө өткөндүгүңүздөрдү жана жалган Куранга кайрадан баалоого токтолуп кеттиңиз. Өзүңүз айткандай, анын баары бир заматта ишке ашырылып жана жогорку билим берүүнүн күчтүү жактары сыяктуу эле алсыз жактарын дагы аныктаптыр. Назарбаев университети кандай тажрыйба алды жана ал бүтүндөй алганда билим берүүгө кандай таасирин тийгизет? Сиздин оюңузча биз мамиле кылуубузду өзгөртөбүзбү жана ага башкача карай баштайбызбы? Билим берүүнү кайрадан түшүнүп чыгуунун мезгили келип жеттиби? Well, yes. The answer would be yes. Жооп оңтойлуу болот, бирок пандемия дагы бардыгыбызды санарип мейкиндикке өтүүгө мажбурлады. Ал алдыга секирек, демек биз утулуп калгыбыз келбейт. Эмне кылышыбыз керек? Ал деген биз күндүзгү билим берүүнү технологиялык, санарип прогресстин артыкчылыктары менен жеңил айкалыштырабыз дегенге ишенүүбүз. Демек ал олуттуу сыноо болмокчу. Бүтүндөй алганда билим берүү тутуму мугалим баарын кыйла ыкташкан чөйрөгө айтып берген ыкмадан кетүүгө аракет кылып жатканында, окутуучу борборго айланып, мугалим, ата-эне жана бардык кызыктар тараптар колдоо командасы болуп ага жардам берген учур. Санарип шаймандар кыйла маанилүү бөлүгү болууда. Бирок билим берүү бул санарип жигерлер гана эмес. Ал бүтүндөй өнүгүү жана адам баласынын ымыркай кезден балага, өспүрүмдөн улуу муунга өтүүсүндөгү, ошондой эле коомдун толук кандуу жараны болууга мүмкүндүк берген когнитивдик, эмоционалдык жигерлердин өнүгүүсүнө жардам. Ушул мерчемден алып караганда билим берүүнүн бардык сегменттери өнүгүүсүн улантуусу керек. Бул көйгөйлөр өзгөрбөйт, бирок аларды чечүү ыкмалары өзгөрөт. Stakeholders, parents, everybody around become the support team in some ways and facilitate the learning for the student. Mr. Katsu, well, some 40 years ago, a university degree... Бул жол менен 40 жыл мурда жогорку билим кесипти аныктап, өмүр бою ишке орношуу мүмкүнчүлүгүн камсыз кылып келген. Азыр болсо дүйнө мурдагыдан дагы озгон арымда өзгөрүүдө. Ал саясий, экономикалык, экологиялык, технологиялык жана социалдык мерчемде өзгөрүп жатат. Тез өзгөрүп жаткан дүйнөдө ийгиликке жетишүүбүзгө кайсы жигерлер жардам берет? That will help us thrive in this fast changing world. We call this fast changing world also. Бул тез өзгөрүп жаткан дүйнөнү биз VUCA дүйнөсү деп атайбыз. Сизге ал термин таанымалбы? Мен биле албайт экем. VUCA дүйнөсү кыйла өзгөрмөлүү, аңдоого мүмкүн болбогон, кыйла татаал, бир түрдүү эмес, түшүнүксүз дүйнө дегенди билдирет. And ever more ambiguous. Boundaries are not clear. So this VUCA world Тарых ал дайыма эле ушундай болгон деп айтыш ыктымал.
Бирок азыр жашап жаткандар катары биз арым ылдамдап жана өзгөрүүлөр улам көп болуп бара жатканын сезип жатабыз. Көп учурда алар геосаясий жана саясий анык эместиктер менен байланыштуу. Бирок ошол эле учурда технологиялыктар менен дагы. Because of the uncertainties, geopolitical uncertainties, political uncertainties, as you said, but also technology and its impact. What are then the skills that you need in order? Көбүн эсе эмгек рыногунда орун таап кетишине ыкташкан базалык билим берүүнү карманышкан университеттердин 3-чү даражасы дагы болот. АКШда андайларды коомдук колледждер деп аташат. Ийгиликке жетишүү үчүн кандай жигерлер талап кылынат? Эгерде жумуш берүүчүлөр эмнеге көңүл бураарын карай турган болсок, ал милдеттүү түрдө кесипкөй татаал болбогон жигерлер, бышык, керектүү гана жигерлер. Ооба, силер аларды билишиңер керек болот. Санарип чөйрөдө ийгиликке жетишүү үчүн. Бирок алар бүтүндөй өмүрү ичинде өркүндөбөсө жана билимин жогорулатпаса эскирип кетет. They become obsolete too. But the one thing that, and hopefully our graduates, Анан дагы бир нерсеси да бар. Биз аларды өз студенттерибизге үйрөтө алабыз деп тилек кылам. Алар кескин ой жүгүртүүнү билүүсү зарыл болот. Аларда боорукерлиги болуусу абзел жана алар чыгармачыл, новатор инсандардан болуусу керек. and they need to be imaginative, innovative. And these are a lot of these soft skills that are also an integral part of making human. Ушул жумшак деп аталган жигерлер адамды машинадан айырмалап турат. Кескин ой жүгүртүү, эмпатиясы, туруктуу өркүндүү, ошондой эле эмоционалдык интеллект. Mr. Katsu, you have just rightly mentioned that emotional intelligence, empathy. Сиз туура баамдадыңыз. Эмоционалдык акыл-эс, боорукерлик, чыгармачылык, адамдын табигый сапаттары, дал ошолордун баары бизге пандемия учурунда жардам берди. Бизге ойлоп табуучулукту жандандырууга, татаал маселелер менен көйгөйлөрдү чечүүнү шарттаган жигерлер. Бирок санариптештирүү доорунда ошол сапаттар адамдык өз ара катыш аркылуу өнүгүп турган мезгилде билим берүүнүн ири бөлүгү онлайнга өтүп кетти. Студенттеги технологиялык прогресс, онлайн билим берүү менен эмоционалдык акыл-эстин өнүгүүсүнүн ортосундагы теңдемди кантип табууга болот? Technological development and online learning, as well as developing emotional intelligence in the students. That's why the engagement factor is so important, no? I mean, online learning is not just... Тартылып кирүү учуру дал ошол үчүн маанилүү. Онлайн билим берүү бул ошол эле сабакты бетме-бет келип веб-камера аркылуу өткөрүп коюу эмес. Сиз дарс окуучу жана профессор катары өнүгүшүңүз керек. Сиз ар кыл жигерлерди өнүктүрүшүңүз абзел. For the student on the other side of the screen. And it requires new engagement skills. Экрандын башка жагында олтурган окуучу үчүн сабакта кантип кызыктуу болуу керек. Анын өзү катыштын жаңы жигерлерин талап кылат. Өзүңүздүн эмоционалдык жигерлериңиздин туруктуу өркүндөөсүн талап кылат. Сиз персонализациялооңуз керек. Personalize things. No, even if it's 20-30 people. Мейли ал 20, 30 же 50 адам болсун. Сиз ар биринин жеке көңүлүн бурдурууга аракет кылышыңыз зарыл. Суроолор үчүн ачык бойдон калууңуз абзел. You have to stay open for Q&A sessions and so. And obviously we do hope. Анан албетте биз пандемияны жеңип чыгып, студенттерибизди кайрадан кайтарып келебиз деп тилек кылабыз. Студенттер жок кампуста жалгызсырайт экенсиң. Our students back. No? A campus without students is really sad place. Бир кездерде абдан шаңдуу болуп турган жерде болуу сиз үчүн таң калыштуу болуп жатса керек. Ооба, бош болуп жатат. Мага кызыктуусу пандемия учурунда студенттердин карьералык артыкчылыктары өзгөрдү экен. Сиз адистикти тандоодогу өзгөрүүлөрдү байкадыңызбы? Балким изилдөө тармактарындадыр. Башка университеттер студенттердин медицина, ар кыл 10 жыл аралыгында көңүл сыртында калган тармактар, биология, эпидемиологияга кызыгы артып жаткандарын билдирип жатышат. Назарбаев университетинде кандайдыр жаңы тенденциялар барбы? It's a little bit too early to tell. Азыр айтуу эрте. Изилдөөлөргө кайрылсак, ковид боюнча такыр жаңы изилдөөлөр бар. Ал дисциплиналар аралык мамиле кылуу. Бизде илимий сыйлыктарга ички сынактарыбыз бар. We have internal competition for awards and so research awards. And, you know, our research scientists, faculty, and so their research
Биздин окумуштуулар менен окутуучулардын изилдөөлөрү эпидемиологиядан, антитела вакцина изилдөөлөрүнөн тартып, ковиддин коомго тийгизген таасирине чейинки аралыкты камтыган. Research, in vaccine research as well, but, and all the way through to impact of COVID on society and other things. And so we've developed traffic lights. Биз аймактар тутумун иштеп чыкканбыз. Ал азыр жашыл аймактарды кайсыл шарттарда сары же кызыл аймакка өтүүгө жүрүшү керек деген аныктаган контролдук көрсөткүчтөрдү түзүү менен өкмөт тарабынан колдонулуп жатат. Ошондой эле эпидемиологиялык үлгү дагы иштелип чыккан. Аны дагы өкмөт менен бөлүшкөнбүз. Анан студенттер ошолорду ынтызарлык менен карманып жатканын көрүүдөбүз. Жыйынтыктарынын бири дал ошого кызыгуунун жандануусу болушу ыктымал. Бирок менин оюмча биз социалдык жана гуманитардык илимдерге дагы артыкчылыктын өсүшүн байкашыбыз мүмкүн. Анткени студенттер тажрыйбалык бөлүк жагын гана ойлонушкан жок. Ал эми ушул абал болсо ой жүгүртүүнү мажбурлап жатат. Сиз 1 жылдан кийин сурасаңыз ошондо гана жооп бере алам. Nearly 65% of the students here in the Бул жердеги студенттердин дээрлик 65% техникалык адистиктерге билим алышат. Мени тынчсыздандырганы адистердин эң эле олуттуу агылып чыгуусу дал ушул тармакта болууда. Ал дагы өз таланттарын ишке ашыруу үчүн жетиштүү мүмкүнчүлүгү жоктугунан өлкөнү таштап кетип жаткандык менен байланыштуу. Рынокто кесипкөйлөрдүн жетиштүү саны менен камсыз кылуу аркылуу биз алардын жигерлеринин ишке ашышы үчүн дагы мүмкүнчүлүктү камсыз кылып бере алышыбызга кантип ишенсек болот? But then the market can provide enough outlet for their talent. Exactly. Yes, it's a big challenge. Ооба, ал дагы олуттуу чакырык. Анан дагы жок дегенде бул жерде Назарбаев университетинде биздин каалап жатканыбыз бул ар кыл тармактарда жогорку квалификациялуу адистерди даярдап чыгуу жана алардын чет өлкөлөргө кетип жатканын көрүү. Yes, absolutely. Kazakhstan will always have a challenge. Казакстанга өндүрүштүк борборун айлануусуна ар дайым татаал болуп келет. Анткени Кытай чыгыш же өнүгүп келе жаткан Индия менен атаандашуу абдан оор. Бирок Казакстандын нээси бар. But Kazakhstan has brains. And brains means we can start to focus on the high value segments of. Анын өзү болсо долбоорлоо жана инженериялык өндүрүмдүн жогорку пайдалуу сегменттерине көңүл топтосоңор болот дегенди билдирет. Биз ага умтулуудабыз. Ал болсо техникалык компьютердик жигерлер айкалышын, ошондой эле чыгармачылык жана адамдык боорукерликти талап кылат. Ошондуктан биз университеттин тегерегинде өзүбүздүн класстерди өнүктүрүүгө аракет кылып жатабыз. And that is also why we are so keen to develop around the university our innovation cluster. Hopefully we will in future. Биз Астана бизнес кампусу үчүн жер бөлүп бердик. Мамлекеттик каражатты гана карап отурбастан келечекте технологиялардан, жеке тармактардан акча табуу жана каржылоонун башка ыкмаларын, ошондой эле изилдөө жана иштеп чыгууларды жүргүзүү үчүн башка компанияларды тартуу ниетинде. And attract companies to do their research and development work here, or our own graduates to set up shop there. And so we do it on a small scale at our technopark and so. But биздин бүтүрүүчүлөр соода ишканаларын түзүүсү үчүн биз аны кеңейтүүнү мерчемдеп жаткан технопаркыбыздын жардамы менен анча чоң эмес деңгээлдерди аткарып келебиз. Эгерде жаш ишкерлер долбоорун жүзөгө ашыра алган эко тутумду түзүүгө жетишип алсак, биз кеңейтүү максатында изилдөөнү өткөрүү үчүн иштеп турган компанияны тарта алмакчыбыз. Where we have a vibrant exchange between, professors, scientists. Ал жерде профессорлор, окумуштуулар, жаш ишкерлер менен студенттердин ортосунда жандуу алмашуу жүрмөк. Көп учурларда ал кандайдыр бир нукта дүйнөнүн Кремний өрөөндөрүндөгү АКШ жана Европадагы сырдуу шире кошулма сыяктуу. Казакстан атаандашууга жөндөмдүү болуусу үчүн демилге жана мээнин жардамы менен таймашы керек. Ошондуктан өлкө ачык бойдон калуусу дагы маанилүү. That's increasingly clear. But it's also therefore important that Kazakhstan stays open. With 18 million people, Казакстан 18 миллион адам калкы менен дүйнөдөгү атаандаштык үчүн абдан эле кичинекей. Эгерде биз Борбордук Азиянын, Евразиянын мыкты таланттарын тартыла турган болсок, санарип каражаттар аркылуу изилдөөнү уктап, өнөктөштүк байланыштарга жетише алсак, анда 18, 20, 30, 40, 70 миллион адамдын акылын ишке киргизип кетебиз. Through digital means, then
we can draw on the brains not of 18 million people, hopefully of 20, 30, 40, 70 and so on. And that is what makes it interesting. And so the more we can create. Биз чөйрөнү канчалык жакшы түзө турган болсок, адамдардын андан дагы көп саны. Нур-Султан эң мыкты жер, мен ал жака барышым керек деп ойлоно башташат. Мына ошондо гана менин агылып чыгып кетүүсү көйгөйү чечилмекчи. Then I think the issue of brain drain and so will start to reverse. Катсу мырза, жакында эле берген маегиңиздин биринде Назарбаев университети эки принципте курулгандыгына абдан сыймыктанарыңызды белгиледиңиз. Биринчиси нукура мээнеттин негизинде гана тапшырууга болгону жана экинчиси академиялык адилеттүүлүк. Эмне себептен ушул эки принцип Казакстан үчүн өзгөчө маанилүү болуп калды? Well, it's important because Ал маанилүү, анткени биздин милдет эл аралык таанымалдыкты алган изилдөө университети болуу. Мээнет жана адилеттүүлүк эң башынан орун алышы керек. Has to be there from the very beginning. And it starts with our... Ал студенттик фонддун программасынан башталат. Анан албетте бакалавриат жана магистратуранын ар бир баскычында турат. Демек академиялык адилеттүүлүк абдан маанилүү. Ал жөн гана кошумча өндүрмө эмес. Ал сиздин жеке бүтүндүүлүгүңүздүн бир бөлүгү болууга тийиш. Ал эми мээнеттеринин негизинде ал бир нерсеге башкача көз караш дегенди билдирет. Personal integrity as well. And merit-based is a different lens of it. You know, you want people to be able to compete. You want people to compete on what you would call Биздин каалаганыбыз студенттердин атаандаштыкка жөндөмдүү болуусу жана тең шарттардагы атаандаштыгы. Бизге алар болгону кыйла бай үй бүлөдөн болгон жана ошондон улам артыкчылык алган адамдардын кереги жок. Ар бири атаандаш керек. Албетте кандай болбосун ыкмада атаандаш эмес. Мына ошондуктан жекелик бүтүндүгү менен баалуулукка олуттуу көңүл буруп келебиз. Come in and progress. But having said that, it's not competing at all costs, no, obviously. And that's why we put so much emphasis on personal integrity, on values, and so. But we want to make sure that бүтүрүүчү менен коом Назарбаев университетинин дипломуна карап турганда ал татыктуу нукта алгандыгын түшүнүүсүн каалайбыз. Адам Назарбаев университетинин дипломун алды. Анткени ал ага татыктуу, ошонун өзү олуттуу баалуулукту жаратат. Университет сыяктуу эле коом үчүн дагы. This Nazarbayev University degree because they earned it. Fair and square. And that creates also more value both for the university but also for society. Катсу мырза, сиз университеттин өнүгүүсүнө 10 жылыңызды сарптадыңыз. Эң башынан тартып башында турдуңуз. Эмне менен көп сыймыктанасыз? See what am I most proud of? Эмне менен көп сыймыктанамбы? Өз сыноомду ар бир күнү алып өткөнүмө. Менин кесиптештеримдин, студенттердин талбасы ишинен улам 10 жылдан кийин Назарбаев университети картада бар жана ал иштеп турган заманбап университет катары таанылган деп ойлойм. After a decade now we can say that Nazarbayev University is on the map. It is recognized as a university, properly functioning and so modern university. And we've been able to... Биз өлкөнүн мектептеринин мыкты бүтүрүүчүлөрүн топтой алдык. Биздин окутуучулар дагы жогорку класстагылар. Анан алардын топтолуусунан чыккан жыйынтыкты көрүүгө болот деген ойдомун. Келерки 10 жыл аралыгында биздин бүтүрүүчүлөр лидерлерге айланарына. Биздин инновациялык изилдөөлөрдүн жыйынтыктары бул жакта сыяктуу эле чет өлкөлөрдө дагы кыйла сезилерлик болот деп ишенем. Демек алгачкы 10 жыл ичинде биз абдан бышык пайдубалды куруп алдык. Демейде олуттуу секирик, андан кийин жай кадам орун алат. Андан ары таскактап чуркоолор кетет. So we just laid in some ways over the first 10 years of foundations. Биз азыр биринчи секирик менен кадамдын ортосунда тургандайбыз. Келерки 10 жылдык канчалык ийгиликке жетишерибизди көрсөтмөкчү. The next decade will tell us how successful we will be. Жакынкы 10 жылдыкта мерчемдериңер кандай? We will emphasize increasingly obviously the... Биз аспирантура менен изилдөө тарабынан олуттуу көңүл бурмакчыбыз. Мен белгилеп кеткендей, биз чет өлкөдөн көбүрөөк студенттерди тартууну мерчемдеп жатабыз. By 2025 we even
as a stretch target said, okay, Максатыбыз болуп саналган 2025-жылга карата студенттерибиздин 10% башка өлкөлөрдөн болсо жакшы болмок. we want to make sure that we are setting our marks as a research university, so we want to start to show up. Албетте биз изилдөө университети катары позицияларды багындырып жатабыз. Ошондуктан рейтингтерде пайда боло башташыбыз керек. Innovation cluster starts to take off. The seedlings of Silicon East, maybe. Hopefully type. We want to really contribute and make sure that Биз өз салымыбызды кошуп Нур-Султанды билим берүү жана изилдөө борборуна айлантууну каалайбыз. Ошондой эле медициналык жана ички туризмди дагы өнүктүрө алабыз. Мунун бардыгы Нур-Султандын аймактык магнит болуусуна өөлгө түзөт деген тилектебиз. so all of these will hopefully contribute to Nur-Sultan city becoming a magnet, regional magnet and beyond. And that's what then creates a positive. Ал болсо өз кезегинде позитивдүү өзгөрүүлөрдү берет. Демек дүйнө жүзүндөгү жаштар ушул жерге келүүнү каалай башташат. Мунун бардыгы менин келерки 10 жылдыкка дымактарым. That would be my ambition for the next decade. I've met with some faculty members, also some graduates. Мен окутуучулар, бүтүрүүчүлөр, изилдөөчүлөр менен кездештим жана алардын арасында сиз менен сыймыктангандарды байкадым. Аны кандайча түшүндүрүп бере аласыз? There is. How would you explain that? I don't know, you would have to ask. Аны биле албайм, өздөрүнөн сурасаңыз туура болот. Бирок көбү эмнеге жапондук ушул университетти жетектеп келет деп сурашса керек. A Japanese is heading this university. I think it starts with that. But I think Мен анын өзү Назарбаев мырза жаман ойдон канчалык эркин, алыс экендигин гана көрсөтүп турат деп айткым келет. Бул анын мээнети. Ал университет флагмандык изилдөө университети болуусун каалаган жана ал тапшырманы сырттан келген адамга тапшырган. the flagship research university, and to entrust somebody else, from the outside, the task of building it up, and so it takes a lot of. Аны жасаганга дагы олуттуу чечкиндүүлүк керек. Мунун өзү көптөгөн адамдарда кызыгууну жаратат чыгар. I think that probably adds to the questions and the fascination of many people, I guess. Рахмат Катсу мырза, рахмат.